Ассаламу алейкум, урматтуу Дон Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, саламатсыздарбы? 30-март 2024-жыл, Бишкек шаары алдыда түштөн кийинки курс валюталарга көз жүгүртүп алыңыздар, достор. Финка Банк иштеп жатат экен. Доллар 89,50, доллар түшүптүр. Евро 95 сом 80 тыйын, рубль 96 тыйындан болуп атат. Эгер каналда жаңы болуп, бизди көрүп аткан болсоңуздар, туугандар, оң тарапта кызыл «Подписаться» кнопкасын басып, биздин каналга катталып кеткенди унутпаңыздар. Курс валюталар менен кабардар болуп турасыздар. Кут акча алмаштыруу жайында: доллар 89,60, евро 96 сом 20 тыйын, рубль 96 тыйын. Эң жогору ушул обменкада болуп атат. Инвест рубль боюнча 09,61, доллар 89,60. Эң ылдый ушул обменкада БМК: доллар 89,60, рубль 09,49, фунт 114. Казына акча алмаштыруу жайында: доллар 89,60, евро 96 сом 10 тыйын, рубль 96 тыйын. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Курс валюта ишеми күнгө карата ушундай болду. Ой, пикир, комментарий калтырыңыз.